Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчү чабандез балбандар. Ноокаттан Гүлүстан айылындабыз. Гүлүстан айылынан бүгүнкү чыгарылышта алдыңыздардағы келишкен жерде кашка өспүрүм, таза ушу дыйкандын колунан сатууга чыгып турат. Эгерде, иншалла, жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Набакадан бир өспүрүмдөр тууралуу маалымат сурайын. Набака, ассалому алейкум. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Тынчсызбы? Эки өспүрүм чыгат экен, а? Эки өспүрүм, а? Биринчи жерде кашка. Бул кайсыл жактан келген эми, ака? Россиядан келген. Азыр эми кандай, жашы тууралуу, 2 жашпы? 2 жаш. Иншалла, келерге бышты. Жолго түшкөн, законный. А, мини үйрөтүлгөн. Мини үйрөтүлдү. Мынакей, достор. Туяктарында айып жокпу? А, така кагылыптыр, а? Мынакей, достор. Мына, достор, бир көрүңүздөрчү ана. Бою канча чыгат, Набака? 1,55. Бою 1,55. Мындайраак кайтарып коерун, ылдыраак, а. Бою 1,55. Өспүрүмдүн зорун издегендер бир көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот экен. Канча дейсен баасын? Эми келсе, көрүп, келишип алалы. Я, баасын айтпасаңыз, ака, келбейт да. 350 берди. 350 миңби? 350 миң сом. Көрүп, сүйлөшүп макул. А, 350 миң сом кеми бар экен. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот, иншалла. Соодалашып, баалашам дегендерге биз Набаканын телефон номерин экран бетине жайгаштырдык. Экинчи номер көрөлү анда. Экинчи номерде катты көрөлү. Алып чыгын, кеттик.